Пандемияга байланыштуу дүйнө калкынын 1/3 бөлүгү карантинде отурушат. Өзгөчө түйшүк көп балалуу үй бүлөлөргө жаралды. Ал эми 10 балалуу ата-энелердин абалын элестетип көрсөңүз. Венгриялык спортчу Мартан Джуп менен аялы Дора экөө үйлөнгүчө эле ар биринин 3-4 баласы бар болчу. Баш кошкондон кийин 4 балалуу болушту. Ошентип жакында 11-чи наристенин жарык дүйнөгө келишин күтүп жатышат. Карантинге байланыштуу алардын баардыгы азыр үйдө. Балдарды шаар сыртындагы паркка алып барып келүү үчүн 17 орундук автобусту жарак алышат. Ал эми тамагаш 2 муздаткычта сакталат. Бирок баарынан чоң көйгөй балдардын аралыктан окуп жатышы. Жашоо аябай өзгөрдү. Анткени карантинге чейин балдардын баары мектепке жана балабакчага барышчу. Азыр 10 тең үйдө. Аларды алаксытыш абдан эле оор. Анын үстүнө онлайн окуусун да көзөмөлдөө керек. Эптеп жетишкенге аракет кылып жатабыз. Ошентсе дагы үйдө отуруу балдарга бир четинен жакшы болгонун атене белгилейт. Алар чогулуп алып үй жыйнашып ойношуп, бири-бири менен мурдагыдан дагы ынтымактуу болуп калышкандай. Каноэ жарышы боюнча дүйнөнүн 3 жолку чемпиону Мартан Джуп менен жубайынын азыр 6 кыз жана 4 уулу бар. Жакында 5-чи уулду болушат. Бирок алар муну менен эле чектелбестигин айтышууда. Бүгүн азаттыкта ушул жана башка жаңылыктар болду. Окуялардын өнүгүшүн сайтыбыздан таба аласыздар. Эги азаттык чекит орг жаңылыктарды мен Элиза Кененбаева жана Улан Асаналиев даярдадык. Yeah, that's it.